Бүгүнкү 96-жылкы муундар деги эле Кочкор районунун муун аралык оюнунда өзгөчө оюн тартууладыңар. Жаш муундардын баягы сакалдуу командалардын бири болуп калдыңар да. Ооба. Негизи былтыр оюнга катышкан эмес элеңер, катышкансыңар, бирок Катышканбыз. Толук катышпай калгансыңар. Быйыл кандай даярдык? Өтө мындай өзгөчө келипсиңер, э? Ооба, биринчиден, Аллах Таалама чексиз шүгүрлөр болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Ооба, быйыл кичине былтыркыга караганда аракет кылдык, эмгек кылдык. Могу ушул Кочкор району 96- жигиттерге, досторубузга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, акча чогултуп, эки жактан атап келип берди. Анан бүгүнкү оюн тууралуу айтсак, чын эле могу 90-жылкы байкелерибизге рахмат, жакшы деңгээлде өткөрдү. Анан эми өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, бүгүн катары менен тынбай үч оюн ойноп калдык. Беркилер бир эле оюн ойноп келген команда болчу. Биздин группабыз да өтө күчтүү түшүп калган негизи. Эми Алланын буйругу, эми тигил бул деп айта албайбыз. Күчтүү экен утту, күчтүүсү утат. Буга чейин дагы мындай 2001 менен ойнодуңар, э? 2001 менен ойнодук. 2001, 2002 менен 2002. ойнодуңар бүгүн. Андан кийин эле 2003. Инилерге жеңилип калган кандай болду? Эми кичине эметип калдык, эми бир счет менен гана жеңилип калдык, эми 4-3 менен. Биртике биздин аттар действительно эле финалда чоюлуп калды акыркы. Анан ортобуз дагы ала албай койду, ортобуз алмак, просто үч оюн тынбай салганга жаңы ат болуп, шайы кетип калды чын Жакшы. менен. Аргымактарды кайдан таап келдиңер? Сырттан алып келдиңерби, башка командалардай болуп? Ооба, алып келдик. Основной көбү Кочкордун аты, анан ушу 90-жылкы Эсентур байкебиз, ушу Ак Талаадагы Балбай байкеге да чоң рахмат, ушу ортодогу атты алып келип берген. Ошо сурап алып келдик, эмеден алып келдик, көлдөн алып келдик бир эки ат. Команданы кураш, команданын капитаны болуш кандай экен? Команданы кандай болуп курадыңар? Буга чейин баягы ойноп жүрдүңөр беле, кандай эле? Ооба, бул жерде бир ойноп жүргөн, мурунтан бери ойноп жүргөн төрт бала бар болчу. Чыны менен төрт бала бар болчу. Калгандары бүт биринчи оюндар. Эми иншалла, буюрса, кийинкилерде жакшы оюн көрсөтөбүз дейбиз. Өзгөчө оюн тартып аттыңар 9-номер менен, биринчи катар санына, э? Силер салым ээси болуп аттыңар. 9- катар санындагы оюнчу боюнча айтып кетсеңер. Ушу Кочкор райондук эле дос балабыз, Теңдик айылынан Элназар деген бала, биздин классташыбыз эле. Буга чейин ойноп жүрчү? Ошол быйыл биринчи ойноп атат, ошол быйыл биринчи ойноп атат. Жакшы. Анан республикалыктагы оюндарга баягы 96 чыкпай калдыңар. Нарын областында муун аралык оюндар өттү, ал жактан составда көргөн жокпуз го. Чынын айтканда, бармакпыз. Мен өзүм больницада болуп калгам. Чынында эле ошол жакта дос балдарга түшүндүрүп айткам, өзүм жок болуп калдым деп. Кочкордон бир эле бала барган, жанаг 12-номер Камчыбек деген бала. Эмкиде, кудай буюрса, Нарын областы 96. Ичиңер ачышпай эле жакшы, мындай довольный болуп кетип атасыңарбы? Жок, биз даже группадан чыкпай калабыз го деп келгенбиз да. Аллах Тааланын буйругу экен, ушул даражага жеттик, ушундай болду. Жакшы, балдарга ыраазысыңар. Балдарга ушул өзгөчө айта кетүүчү эмеге, ушул 96-жылкы Кочкор районунун жигиттерине чоң ыраазымын. Ушул жерге келип бизди колдогон ар бир күйөрмандарга дагы чоң рахмат. Жигиттерге ойдогудай ойноп беришти, баары өз ишин аткарды. Капитан болуш кандай экен? Капитан болуш эми орто эле, оорчулугу да болду, жеңилчилиги да болду. Жакшы, анда ийгилик каалайбыз кийинки муун аралык оюндарга. Рахмат, сиздерге да рахмат. Ийгилик.